Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 11 апрель 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге ачыдан сатыла турган бир 6 сотук тегиз жер тилкеси тууралуу маалымат бермекчимин. Биринчи эле болуп мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Мен турган жер, туугандар, бул Ачынын кире беришинде турам. Бул жерге келиш үчүн сиздер Фуркаттын круговойунан Мадыны көздөй бул жака 1 километр түз жүрүп келгениңиздерде оң тарапта Кыргызстан, анан Петролиум деген эки заправка бар, туугандар, билесиздер. Ушул эки заправканын ортосундагы көчөгө кирип, ичкериге түп түз 4 километр жүрүп барсаңыздар, жолдун сол тарабында кыш завод жайгашкан. Ошол кыш заводдун артына өтсөңүздөр, жанагы сатыла турган жер участок жайгашкан, туугандар. Бара бериңиздер, маалымат беребиз жакын эле. Мындан ары бул жака карап дальше кете турган болсоңуздар, Кыргыз Чек, Мады, Баш Булак тарапка карап бет аласыздар. Келгениңиздерде мына ушул сатыла турган жер участок жайгашкан. Азыр колдон келишинче толук маалымат алып бергенге аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Ээсине чаласыздар, келип көрүп, дагы бир толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Жанагы мен адрестерин түшүндүрдүм го, жол тараптан заправкага чейин болжол менен бир 5 километр чыгат, туугандар. Анан шаарга карайт, өзүңүздөр билесиздер. Азыр мен дагы жакындатып көргөзүп коеюн. Мынакей, бул тарапта көрүп атасыздарбы, үйлөрдүн саны өтө көп. Мына жакта бүт баардыгы үй салып жашап аткан учуру, туугандар. Мына ушундай. Так, жери 6 сотук, жери тегиз, туугандар. Келип эле үй салып, ишти кыла берсеңиздер болот. Документтери дагы так, кызыл китеби бар, категориясы курулуш. Мына ушундай архитекторлор дагы келип, чек араларын тактап, казыктарын кагып бериптир. Мисалы, мына жерден баштап, туугандар, мына жерде дагы бир казык турат, бул жагы узуну болуп калат экен, 30 метр. Ушул эле казыктан анан мына жерде дагы бир казык кагылып турат, көрүп атасыздарбы? Бул жагы туурасы 20 метр. 20га 30 болгон ушул 6 сотук сатыкка коюлду. Документтери так, срочно акча керек экен, ошол себептен сатыкка коюптур, туугандар. Өтө сонун жерде жайгашкан, абасы таза, тынч, природный жер, кадимкидей шамал жүгүрүп турат. Анан шаарга деле жакын, тез эле шаарга барып каласыздар. Анан мына жакта үйлөрдү көргөзүп бердим, кийин дагы келгениңиздерде көрөсүздөр, үйлөр күндөн күнгө түшүп атат. Бул деле барып барып өзүнчө бир чоң айылга, кудай буюрса, айланат. Так, анан, туугандар, мына жакта көрүп атасыздарбы, бул жагы туурасы 20 метр дедим. Анан ушул бул көчөнүн бою болуп калат экен. Мына жер, кудай буюрса, центральный көчө болот дейт. Архитекторлор келип тартып көргөзүп бериптир. Ушул центральный көчөнүн эле боюнда, кудай буюрса, жашап калат экенсиздер, туугандар. Анан свет деле бар экен. Мына жакта бир центральный чоң жолу бар, азыр жакындатып көргөзүп коеюн. Мына жерлерде көрүп атасыздарбы, мамлекет орнотуп берген кадимкидей столбалар орнотулган, свет бар, туугандар. Эми суу деле, кудай буюрса, секин секин келип калат. Келечеги бар жер. Анан эми колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылдым. Жери тегиз экен. Баасы болсо 500 000 сомго бааланды. Анан реальный клиент болсо, бул жерде жер ээси дагы жакшы кеми болот деп атат. Андыктан ээсине чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, баалашасыздар, кеми болот экен. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай жери тегиз болгон, жакшы баага коюлган 6 сотук жер тилкесин колдон чыгарбаңыздар, туугандар.